Arvağınızdar, çeğaradağı kırdal, jaur tartkandardın havalı havaldan paydalanıp, kaktus medianı jaunu talap kılıp çıkandar. Arasında türdü mitingterge katışıp jürgöndör var. Sadır Japaraftın bildirüsü, taşıya batkende. Deputatlardı çeğaradan gülüç gövrü kavatır ılganı. Temirov Life'tın kızmatkerleri Japart surak alınat. Çeğaradağı haval uçurda Kırgız-Tajik çeğara tilkelerinde haval turuktaştı. Samarkandık tört köçö, Göktaş, Dahma, Göçö boyu jana Galavnoydo haval turuktuu dep mүнөздөлдү. Ал эми çeğara çırında jaratalgan kırgızstandıktardın sanı 12'ге жетти. Bары asker kızmatkerleri ekeni айтылууда. Октон жараталгандар дагы бар. Негизинен жардыруучу заттын сыныктары деген. Жабыркагандардын абалы орточо деп бааланууда. Азыр 2 окушулду. 14. Абалдары жакшы. Бирөөсүнө көзүнө жаракат алган. Эми ошол Бишкектен помощ, специализированный помощ керек болду. Ошого бүгүн ички иштер министрлигинин өзү келип, ошол азыр ошону сүйлөшүп атабыз. Буюрса бүгүн же эртең Бишкекке которобуз. Калгандарынын абалдары жакшы. Чегарадагы жаңжал эки тараптуу иликтенет дейт Камчыбек Ташиев. Баса чыр чыккан жерге Ташиев өзү барды. Чеки болуп өткөн конфликттен кийин булар ошол бүгүнкү айткан жолугушуулардын жыйынтыктарын аткарат деген ойдобуз жана кечеки болгон конфликттен кийин булар көп эле өздөрү сабак алып калыштыго, демек буларга аткарууга мажбур болушат деген ойдомун. Чыгып кеткен адамдардын бардыгын үйлөрүнө кайтаруу, өз убагында кайтаруу жана бүгүн кечке чейин адамдар өздөрүнүн үйлөрүндө болуп калыш керек. Анан сырткары бардык күчү түзүмдөрүн жергиликтүү тынчтыкты сактоого алып баруу жана ошол жерде контролдоо. Эң негизгиси бардык күч түзүмдөрүн, чегарага жакындаган күч түзүмдөрүн өздөрүнүн частарына кайтаруу. Ушул боюнча азыр бардык күч түзүмдөрү менен чогулуш өтүп атат. Буюрса бүгүн күчкө чейин, кечке чейин бардык күч түзүмдөрү чегарадан кайтарылат. Чегарада бир гана погранслужба жана милициянын керектүү органдары калат коомдук тартип сактоо үчүн. Чегарада жаңжал кече кечке жуук чыккан. Кечки 6:00 чукул 4 көчө аймагына тажик жарандары таш менен баткен Исфана уна жолун тозуп салышкан. Эки тарап сүйлөшүп жаңжал чечилди дегенине карабай ок атуу башталган. Кыргыз чегарачылары тажик тарап биринчи ок чыгарганын билдиришти. Адаттагыдай эле Тажикстан оор аскер куралдарын колдонгон. Бул эки өлкөнүн ортосундагы эл аралык жана эки тараптуу келишимди одоно бузуу болуп саналат. Ошол эле учурда тажик тарап учкучсуз учактарды колдонуу тууралуу маалыматты бурмалап жатат. Тажик чек арачылары Кыргызстандын аймагында учкучсуз учактарды чалгындоо максатында колдонуп жаткан тууралуу маалымат Тажикстандын УКМКсына кабарланган. Куралды кайсы тарап биринчи колдонгону тууралуу эки башка маалыматтар тарап жатты. Кыргыз тарап эки өлкөнүн сүйлөшүүсүнө карабай тажиктер ок чыгарганын айтышса, тажик тарап адаттагыдай күнөөнү биз тарапка оодарганга аракет көрүштү. Болбосо тажик тараптын огунан улам биздин электр линиялар жабыркаган. Кесепетинде Аксай, Көкташ, Ортовоз, Жаңыбак, Таштумшук, Көктерек айылдарында жарык өчкөн. Анан бүгүн түш ой баткенде Кыргыз-Тажик чек ара тилкесиндеги куралдуу кагылышта үзүлгөн электр чуалгылары оңдолуп, үйлөргө жарык берилди. Hazır.
Жергиликтүү тургундардын үйлөрү ушинтип жабыр тарткан. Бейкапар жаткан айыл тургундары жараксыз дагы калып, түнү менен үйлөрүн таштап кеткенге аргасыз болушту. Чек ара аймактарында жашаган 24 миңден ашык жаран коопсуз жерге көчүрүлдү. Уактылуу жайга келген тургундар азык-түлүк жана башка биринчи керектелүүчү каражаттар менен толук камсыздалды. Тынчтыкка каршы кылмыш Кыргызстандын ички иштер министрлиги чек ара чырына байланыштуу иш козгоду. Баткендиктер кейбегиле жүрөгүмдүн 99%ын силер ээлейсиңер деген Жапаровдун сөзүн бүгүн эстегендер арбын болду. Мындай пикирин өлкө башчы Баткен облустук медиа борборуна берген маегинде билдирген өткөн жылы ноябрда. Силер баткендиктер министрибиз жок, депутатыбыз жок деп кейбегиле. Мен силердин министриңермин, мен силердин депутатыңармын жана мен силердин президентиңермин. Жүрөгүмдүн 99%ын Баткен ээлеп турат. Кыргызстан Баткенден башталат. Чек араң бекем болбосо өлкөңдө коопсуздук болбойт. Элеми кечеки чек арадагы окуялар жеке көзөмөлүндө экенин билдирди. Чегарада болуп жаткан окуялар биринчи мүнөттөрдөн баштап толук менен көзөмөлүмдө. Кудай буйурса, баарын тынчтык жана сүйлөшүүлөр жолу менен чечебиз. Кабатыр болбой тургула. Кырдаалды курчутуш үчүн жалган маалымат таратып жаткан ММКларга жана башка өлкөлөрдүн кызыкчылыгын колдогон саясатчыларга ишенбегиле. Жапаровдун билдирүүсүнө тиркелген сүрөттагы өзүнчө талкуу болду. Баткендеги окуяга жогорку кеңеш кандай чара көрдү? Бакыт Төрөбаев тажиктердин парламенти менен иш баштайлы жана кезексиз жыйынга чогулалы деди. Айбек Маткеримов болсо Баткенге барууну сунуш кылды. Дагы бир депутат Надира Нарматованын көйгөйү такыр башкада. Ак үйгө келгендердин кийими, галстук тагынбай, футболка чан, көлөч кийип келип атышат деп ачууланды. Нарматованын дагы бир сунушу интернет барак акчаларын тизгиндеш керек дейт. Бул абдан оор тема. Өзүн патриотмун деп ойлогондор түз эфирге чыгып, ар кандай билдирүүлөрдү жасаганга тыюу салыш керек. Мамлекет өз иши менен алек болуш керек. Эл дагы сабырдуу болуп, чыгымчылдыкка алдырбаш керек. Коомчулукта чек арадан мурун көлөч маселесин көтөрүп чыккан Нарматованын билдирүүсү кыжыр келтирди. Ушундай абалдан пайдаланып кетели дештиби, айтор маалыматты бир тараптуу чагылдырды деген айып менен Кактус медиа басылмасынын кеңсесинин алдына нааразычылыкка дагы чыга калышты. 20га чукул адам кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалды Кактус бир тараптуу чагылдырды деп күнөөлөп чыгышкан. Бул маалыматтын башы Тажикстандан чыккан турбай, Тажикстандан. Анан бири-бири үстүнө туура түшүнө бербей, жөн эле баягы чей бербей, анан жөн эле үйлө болуп эле, мынакей жөн эле үйлө болуп эле, чей бербей дегенде. Биз ошо жалган маалымат үчүн келдик да азыр жерге. Ошонун маалыматын алалы депчи. Мынакейлер билет, таанып мынакей биякта алып жүрүп алдык. Жалган маалыматты деле билгенмин жок. Өчө башкача айтасыз. Мен болгону Баткендеги окуя боюнча эле. Анан Баткендеги окуя боюнча, Баткендеги окуя боюнча эмне үчүн жанагындай чиновниктер ушакты карап мындай эме кылбайт да мурункулар. Мурункулар азыркылар эмес, азыркылар аякта маалыматы жок. Маалымат болгон күндө булар азыр секреттүү маалыматтар ала албайт. Мурункулар отурат да турабы? Адахан Мадымаров мен точно айтып беремин. Адахан Мадымаров жерге кол койгон. Ошо кол койгончу жооп берсин барып. Мына тажик эли ошо сурап атат Адахан Мадымаровду. Келисин, ошо жерге жооп берсин деп атат. Эмне үчүн жооп бербей атат да? Кызыгы митингчилердин арасында Болот Темировду колдоп чыккандарга чагымчылдык кылгандар жүрдү. Мисалы, мына бул жаран. Мына бул күрөң кийимчен адам Болот Темировду колдоо чогулушунда дагы жүргөн. Анда журналисттерге каршы кыйкырып жүргөнү менен эсте калган. Ал эми Кактус медиага каршы бүгүн дагы келген. Үчүнчү сүрөтү болсо мына мындай. Өзүңөр тыянак чыгарсаңыздар болот. Дагы бир таанымал митингчи Матраимовду колдогон эки нааразычылыкта жүрөт.
Үчүнчүсү 8-марттагы жүрүшкө чыккандарды кубалагандардын катарында. Ал эми бул киши Орозбек Асековмун деп өзүн тааныштырып, Темировду колдоп чыккандарга каршы чыккан. Ташиев менен Жапаровдун аракетин ачык колдойм деп жүрөт. Ал арада Кактус медиа маалыматтын чыгышы боюнча түшүндүрмө берди. Анда тажик басылмасынын Кыргызстан менен чек арадагы кырдаал тууралуу маалыматы жарыяланган. Бул кабардын бирден бир максаты кыргыз коомуна тажик тарап кандай маалыматтык саясат жүргүзүп жатканын бийлигин Тажикстандын карапайым жарандарына окуялардын кандай версиясын айтып жатканын көрсөтүү болгон. Бирок тилекке каршы бул идея так айтылган эмес. Ошондуктан кээ бир окурмандар бул текстти Кактус медианын материалы катары кабыл алып алышкан. Редакция так эместиктер үчүн кечирим сурайт. Кактус медиа сайтынын редакциясы кыргыз элинин улуттук кызыкчылыгын дайыма бекем карманып келген. Журналисттерге кысым жакында токтобойт көрүнөт. Темиров Лайф каналынын бардык кызматкерлери суракка алынат. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгына Болот Темиров жана Болот Назаровко карата козголгон иштердин алкагында күбө катары суракка чакырылышканы айтылды. Эмне болгон күрмө? Интернетте кыргызстандык спортчулардын Пекинде боло турчу олимпиадага кийип барчу параттык формасы талкууда. Ал эми казактардын курамасынын формасы болсо мындай. Ушуну менен чыгарылышты. Жыйынтыктайм. Саламатта туруңуздар.